Sizlerdin негизги иликтөөңүздөр 2011 жылдан 2016 жылга чейин айтылып атат да. Бирок сиздер ошол мезгилдеги болгон коррупцияга негизинен Абдырас компаниясы, Хабибулла Абдыкадыр, анан Матраимовдун атын айтып, ошол кездеги президенттин билгенби, билбегенби жөнүндө эч кандай сөз айтпай атасыздар. Эмне үчүн? Мен сизден кайра эле сурайынчы, 2017 жылы президент ким болгон, анан премьер-министр ким болгон? Жооп берсеңиз. Жок, мен баардыгын билебиз, мен айтып кетпедимби, 2001-ден 2016 жылга чейин кайрылдыңыздар. Ошол эле кездеги президент жөнүндө, сиздердин иликтөөңүздөр жөнүндө, иликтөөңүздөрдө билгенби, билбегенби, вообще бир сөз уккан жок. Мен баардыгын көрүп чыктым. Мен ошону айттым, эмне үчүн айтпай атасыздар? Бир эле ушул эки үч эле кишинин атын атап атасыздар деп. Эгерде ошондой ири кызматтагы коррупциялык көрүнүштөр болуп атса, ошол учурдагы мамлекет башчылары кантип андан кабарсыз болушу мүмкүн? Мен сизден ошон үчүн сурап жаткам, ал учурдагы президент ким болгон? Премьер-министр ким болгон? Эгерде сиз ушул суроого жооп берсеңиз, сиз өзүңүз жооп берген болосуз ушул суроого. Эми түшүндүм, рахмат.